Сиздердин астыңыздарга Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич эл менен түз баарлашуу, ар бир маселени жеринде көрүү үчүн астыңыздарга келип отурат. Микрофонго чыкканда өзүңүздөрдү тааныштырып, анан баягы сурооңорду баягы бири бирибизди сыйлоо үчүн кыскараак берсеңиздер, анткени суроолор көп болот. Уруксат берсеңиздер, микрофонго чыкканда атыңыздарды эле айтып, анан айылыңыздарды айтып, анан сразу эле проблемага өткүлө. Мактамай жок, анан ар кайсы сөздөрдү айтып, өзүңүздөрдүн убактыңыздарды биздикин дагы алмай жок. Атыңыздарды айткыла, анан айылыңыздарды айткыла. Мен бул жерге жазып алам. Анан эмне проблема көтөрдүңөр, бул менде ондогон жылдар бою калат. Мен бул тиешелүү органдардан ошону сурап аламын кийин. Түшүндүңүздөр, э? Урматтуу президент, Кара Сууга куш келипсиз. Саламатсыңарбы баардыгыңыздар? Мен өзүмдүн көйгөйүм менен келдим эле. Менин фамилиям Мамасыдыкова Бүсара. Атам согуштун ардыгери. Мына 8 жылдан бери мен жеңем менен атаман калган мүлктү талашам жасалма документ менен. Акам 2002-жылы өтүп кеткен. Эки жолу сизге бардым, бирок кире албадым. Жогорку сотко бардым, бул да жерде чечилген жок. Ошто чечилди, бирок кайра мени сотко беришти, Верховныйга. Анан Кара Суу району 2023-жылы кайра Дүйсөнбиев Асхат деген карады биздин, бирок мага биринчи чечилип, кайра туура эмес чечилиптир деп, алар жеңем жака чечип койду. Эң акыркы мен ушу сизге учуроо болду, бирок Алла Таала, мына ушул жерде учураштык. Менин ушу көйгөйүм, атаман калган мурасымы жакшы карап чечип берүүңүздү мен суранамын сизден. Так, сот барбы залда? Кана, билесизби бул иш боюнча? Саламатсыздарбы? Мен сүйлөп алайынбы? Мен Жогорку соттун төрагасынын орун басары Камчыбеков. Бул боюнча иштер жүрүп жатат, Жогорку сотко чейин жеткен. Азыр эми ар бир жүйөңүздү биз жыйындан кийин кабыл алып, сизди чечип берүүгө аракет кылайлык. Апа, сиздики суроо. Бияк сүйлөйм. Жок, сиз. Мен Суранова Турдукан. 75 жаштамын. Сабай айылынан келдим, балам. Менин айтайын дегеним, бир тууган сиңдим баласын 2 жашынан багып алган элем. Ата энеси өтүп кеткен жок. Шу баланы балдар менен шоктук болду, эмне болду билбеймин. Ошо наша деп подстава кылып апарып камап койду. Бул бала окуган деле жакшы эмес, армияга барган эмес. Ишенгени эч кими жок балам. Төрт баласы бар. Балдары баары мектеп жашында. Мына өзүмдү дагы айтсам, мен арызданбаймын. Эми Кудайга шүгүр эле жакшымын. Мына үч балам бар эле, балдарым кетип калды. Мени карай турган, ушу төрт баласын караган ошол бала эле. Отун сууман башка кабар алып, сенен суранарым. Шу балага жеңилдик кылып, шу хотя бы мен өлгүчө шу бала эсен турсун. Сени бизге Кудай жеткизди, балам. Сага жете албай айтат элек. Кимге айтышым, эмне болгонун билбеймин. Үй башка, бирок Түшүндүм. Азыр токтоп туруңуз, менин сизге суроом бар. Бир эле жолу болуп кармалдыбы же? Ооба, бир эле жолу. Бир жолу, э, биринчи жолу. Себеби мунун үйү эм жок, үйүнү чалым экөөбүз салып бергенбиз. Азыр токтоп туруңузчу. Канча грамм, канча менен, канча неме менен кармалды? Граммы, килограмм? Аныгын билбеймин эми. Кана, УКМК, айтыңызчы. Саламатсыздарбы, урматтуу отурумдун катышуучулары, урматтуу президент! Да, бизде тергөө иштери азыркы күндө жүрүп атыптыр. Буну тастыктап, өзүнчө жооп бербейлиби. Тиги берки эже туруп айттыңыз го, канча менен деп, канча килограмм? 50 грамм? Бирөө Анаша. жөнөтүптүр. Эми бир Кудай билет аны. Эми эки тарап ошентип айта берет. Биринчи тарап, бир тарап күнөөлөйт, экинчи тарап актанат да. Аны чын аныгын көрүшүбүз керек. Эгер 50 грамм болсо, биринчи жолу болсо, анда эгерде мындай, менин сотко же тергөөгө кийлигишкенге акым да жок, мыйзам боюнча кийлигише да албайм. Эгерде соттун өкүмү күчүнө кирип кеткен болсо, анда мага жана ырайым жазсаңар, мен ырайым бергенге укугум бар. Түшүнүктүү, э? Азыр канчанчы сотто турат немеси? Соту боло элек. А, боло элекпи? Тергөө иши жүрүп атат, 21инде сот, биринчи соту. А, биринчи соту 20 биринчи. Ушул апрелдин 21инде. Ооба. А, сотко өткөн экен да анда. Ну, сот эми реалдуу түрдө карагыла, соттун чечими чыккандан кийин анан мага кайрыласыздар. Көзөмөлгө Рахмат, алабыз. балам. Кам Рахмат. болбогон. Үчүнчү микрофон. Ассалому алейкум, бүгүнкү жыйындын катышуучулары! Ассалому алейкум, Садыр Нургожоевич! Менин атым Рустам, фамилиям Тойчиев, Ала Тоо айыл өкмөтүнүн Кенжекул айылынан болом. Садыр Нургожоевич, менин кичинекей талабыбыз бар. Бул спорт жаатында. Ала Тоо айыл өкмөтүндө 50 800 калкы бар айыл өкмөтүбүздө бир центральный стадионубуз жок экен да. Ошого жергиликтүү кеңештин депутаттарына кайрылганбыз. Алар 2 гектар жер бөлүп берген, токтомду чыгарып берген. Токтомду арыз менен кошо тиркеп, бул жерде жүргөн сиздин административдин балдарына тапшырдык. Эки айыл өкмөт сиздин тапшырмаңыз менен эки айыл өкмөт биригип, жаңы айыл өкмөт болгондуктан, дотациядан жаңы чыккан үчүн бир аз финансы жагынан кыйналып турабыз. Ошого сизден сурап элек, биз этот республиканский деңгээлде болбосо деле, райондук деңгээлде Кайсы айыл болбосо деле. дедиңиз, айыл? Кенжекул айылы. Кенжекул? Кенжекул да, айыл, Ала Тоо айыл өкмөтүнүн Кенжекул айылынан. И ошо айыл өкмөтүнүн деңгээлинде бир стадион куруп берсеңиз деп, бир жаштардын атынан суранар дедик эле да. Республиканский бюджеттенби же өзүңүздүн фондуңузданбы куруп берсеңиз, терең ыраазычылык болор элек. Макул. Рахмат чоң. Жолун табабыз. Рахмат. Жолун таап куруп беребиз. Төртүнчү микрофон. Урматтуу Садыр Нургожоевич, менин атым Жамила, фамилиям Айткулова, Өзгөн районунун Дөң сельсоветинен келдим. Менин бул көйгөйүм: Екатеринбургда биз баламы 14 жыл болду, Кара Суу районунун Жаңы Арык айылынан, Правда айылынан беш алты топ болгон хулиган балдар баламы уурдап кетишкен. Ушул маалга чейин дайыны жок. Мен ушул маалга чейин баардык жака жаздым, Жогорку Кеңешке, УКМКга, сизге дагы кайрылдым эки жолу. Бирок мага айтпастан булар 2023-жылы делону алдырып, делону жаап салышкан. Андан мен кайра барып, Россияга барып ишти козгогондо, Россиядан бир баланы камашты алып келип. Ал бала менин баламы уурдап, машинага салып берген. А машинадан уурдап кеткен балдар Мыйманов Илиш деген Жаңы Арыкта жашайт. Бул баланы 6 айдан бери 6 жылга эле камап койду. Мен бул жерде балам табышмак болуп калды. Мен баламдын ушул маалга чейин дайынын таппайм, өлүк менен тириктин арасында жүрөм, пожалуйста. Ички иштер министрлиги барбы? Эмне болгон окуя бул? Эмне болгон окуя? Садыр Нургожоевич, бул боюнча тергөө амалдары жүрүп атат. Азыр тапшырмалар берилген. Иш Бала уланып табыла атат. элекпи, бул кишинин баласы? Жок, азырынча табыла элек. А кимдер уурдап кеткен муну? Ал боюнча баардык тергөө амалдары Каяктан бул, Кыргызстандын ичиненби? Кара Суунун Жаңы Арык Правдасынан. Жаңы Арыкта болгон. Канча жашта балаңыз? Балам ошондо 19 жаш болчу, студент болчу, музейге кыргыздардын атын чыгарып, музей ачкан, кыргыздарды колдоп жүргөн балам болчу. Мунун версиясын эмне деп ойлоп атасыңар? Бул боюнча баардык тапшырмалар берилген жана эл аралык розыскаларда жарыяланган. Предварительно азыр версиялар боюнча иштер жүрүп атат. Тергөө купуялуулугун кармап турабыз да азыр, Садыр Нургожоевич. А берки уурдаган балдар табылдыбы, табыла элекпи? Табыла элек, табыла элек пока. Ким Эки үч уурдаганын бала билесиз? качып жүрөт. Качып Розыскада. жүрүшөт, А розыскада бирок билесиңер кимдер экенин? Предварительно билебиз. Биздин өзүбүздүн эле граждандарбы? Ооба. Иштегиле, катуураак иштегиле. Немелерди колдонбойсуңарбы, тиги коопсуз өлкөнүн камераларын? Колдонуп атабыз анда. Түшүнүктүү болду, мен көзөмөлүмү алам бул өзү. Чоң рахмат. Биринчи микрофон. Ассаламу алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич, менин атым Марат, мен Ош областынан келдим. Биз маселебиз үй, мен жалгыз келген жокмун, бул жакта досум менен келгем. Досум экөөбүз тең биринчи группа көз боюнча инвалидность бар. Менин апам дагы бир көздөн биринчи топто, досумдун келинчеги дагы көздөн ооруйт. Бизге үй берүүңүздү өтүнөт элек досум экөөбүз. Анан сиз менен жолугуп, жеке сүйлөшсөк, өтө сонун болот эле. Дагы биздин маселелерибиз өтө көп эле да. Ошо бир жооп берип койсоңуз, иншалла. Рахмат чоң. Макул, азамат, кабыл алуу чогулуштан кийин. Экинчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу президент, саламатсыздарбы, жыйындын катышуучулары! Мен ушул биринчи суроом Атыңызды айтыңыз. Зикиров Урматбек Омаралиевич, Маады айыл өкмөтү. Муратбек? Урматбек. А, Урматбек. Маады айыл өкмөтү, Учкун айылынан келип отурамын. 2025 курултайда дагы трибунада чыгып сүйлөгөнмүн. Ошондо биз маселебиз: 35 жылдан бери бала бакча курууга жерибиз бар, бирок ушул күнгө чейин курулбай келе жатат. Эки комнат. Илгерки шийпаңда биздин бала бакчабыз, аталарыбыздан калган шийпаңды бала бакча кылабыз. Ал шийпаңдын фундаменти жерге кирип кеткен. Сириус. Балдар өпкө касал болуп атат, ал факты менен дагы бар. Былтыр 20 күн дагы жапкан, өпкө касал болуп балдар. Ошондо биздин 35 соток жерибиздин документи бар, проектиси бар, бүткөн, экспертиза дагы кирген, Кара Суудан архитектордон дагы согласование болгон. Ушул күнгө чейин бала бакча салынбай келет. 2025 курултайда дагы сүйлөгөн, урматтуу Садыр Нургожоевич. Болду, мен муну көзөмөлгө алам, жазып койдум мынакей. Андан кийин Мада айыл өкмөтүнүн Баш булак деген булагыбыз бар. Мада айыл өкмөтүнө караштуу жер, булак Мада айыл өкмөтүнө, бирок шаарга өтүп кеткен да. Анын акчасын, ичкен суунун акчасын шаар, горводоканал алат. Ушул баш булагыбызды Мада айыл өкмөтүнүн балансына өткөзүп берүүңүздү суранабыз. Биз тарыхта калат элебиз да. Канча канчалаган соттоштук, эч кандай реакция болбоду. Ичкен суу, булак өзү Мада айыл өкмөтү, жер Мада айыл өкмөтүнө карайт. Сизден ушуну суранабыз, чечип берүүңүздү. Азыр бир суроо сизге: айырмасы эмне, шаарга карайбы же айылга? Шаарга караса, Мада айыл өкмөтүнүн жашоочулары шаарга ичкен суусун, пул акчасын төлөп атпайбы. Мада айыл өкмөтүнүн эмес, балансында эмес. То есть айыл өкмөткө эмес, шаарга түшүп? Шаарга түшүп атат. Ошол элдин ичкен суусунун акчасы Мада айыл өкмөткө түшсө, Мада айыл өкмөтү Территория баягы АТРдин негизинде шаарга кирип кеткен, э? АТРдин негизинде шаар, горводоканал алат. Андай, аны муну мындай эле чечип койсок болот: ошол сууга түшкөн акчаны эле ошо Мада айыл өкмөтүнө, шаарга эмес, кийин бөлүп берип койсок болот. Булакты өткөрүп отурбай эле. Булак айырмасы кайсы, шаардын карамагына карайбы, айылга карайбы же тиги облустка карайбы, баары бир суу берип атат да элге. Элдин Болду, мен түшүндүм. Кийинки Мада айыл өкмөткө түшсүн. Кийинки маселеңизди айтыңыз. Үчүнчү микрофон. Ассаламу алейкум, урматтуу Садыр Нургожоевич, түштүк жергесине куш келипсиз. Мен Ош шаарынан келдим. Атым, фамилиям Касымов, атым Жеңишбек. Мен Жети Дубандагы армян номерлүү, былтыр сиздин жарлыгыңыздан өтпөй калган автомашиналардын ээлеринин атынан сизге кайрылып отурам. Биздин автоунааларыбыз оң жактан сол жака өткөрүлгөн, то есть перекид деген неме менен ошо өтпөй калганбыз. Бизди өткөзбөй коюшкан. Биз 6 ай жүгүрдүк. Сиздин жарлыгыңыз чыккандан кийин акчабызды көтөрүп алып, бизди өткөзүп коюңуздар деп 6 ай жүгүрдүк. Тилекке каршы, жыйынтык болгон жок. Эмнеге өтпөй калды? Шылтоо эмнеде? Шылтоо сол жака руль өтүп калган, ошондой автоунааларды алгансыңар деп. Биз ушу биздин жолдорго ылайык болсун деп, ошо ыңгайлуу экен деп, ошо сол жактагы руль бар автоунааларды алганбыз да. То есть мурда оң жактагы рульду сол жака перекидка кылып, анан алып келдиңер беле же бул Кыргызстандын ичинен перекидка кылдыңар? Жок, ошол жактан перекид болуп келген унаалар. Андан кийин бизде андай унаалар, кыргыз номерде жүргөн унаалар кеңири. Экинчи жагынан, биз август айында финансы министрлигине барып кирдик жардам сурап. Ал жерден дагы жыйынтык чыккан жок. Жогорку Кеңешке кайрылдык. Марлен Маматалиев, Жанар Акаев, башка башка депутаттарга кайрылдык, бирок бир дагы жыйынтык чыккан жок. Анан эң кызыгы, биз ошол өтпөй аткан, өтө албай аткан убагыбызда биздикиндей эле автоунаалар өтүп алышты. Алардын тааныштары бар экен дейт. Куду эле биздикиндей автоунаалар өтүп кетишти. Так, неме, жооп берчи, МВД. Урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Кара Суу элинин тургундары, бул маселе көйгөй. Бул боюнча, Садыр Нургожоевич, былтыр 1-апрелден 1-октябрына чейин мунапыс жарыяланган. Ошол жерге жетишкендер өткөн. Быйылкы жылы биз сиздин долбооруңуздун жарлыгын азыр коомдук талкуу жүргүзүп атабыз. Ошо процедура бүткөндөн кийин сиздин карооңузга киргизебиз дагы мунапыс берүү убактысы боюнча. Жок, ал эгерде сен жооп берчи мага. Мисалы, биз праворульныйларды айтып атабыз, туурабы? Оң рулдууларды. А булар ошол жактан солго перекидка кылып туруп алып келип атпайбы? Сол рулдуу болуп кириш керек да бизге. А эмнеге проблема кылып атасыңар аны? Ал жерде болсо булардын сертификация кагаздары керек да, оң жактан солго которулду, баары мыйзамдуу болгон деп, техникалык туура келет деген. Кагаздар жок. Жетишсиз болуп атат, ооба. Азыр эми дагы эме беребизби буларга? Ооба, буюрса, жарлык даярдалып атат, сизге киргизебиз Болду, түшүндүңүз, э? Түшүндүм, урматтуу Садыр Нургожоевич, сизге чоң рахмат. Анан дагы бир Уктап жатпай, уктап жатып албай, үлгүрүп калгыла. Анан үлгүрбөй калдык деп Үлгүрөбүз. дагы Сиз берген арызданасыңар. убакытта үлгүрөбүз. Рахмат сизге. Анан дагы мына Россия Федерациялык номерлүү балдар дагы салам айтышты эле, 4000ден ашык. Макул, салам айтып автоунаа коюңуз бар. менден дагы. Ооба, салам айтам. Ошолорду дагы бир карап берип койсоңуз. Төртүнчү микрофон. Ассаламу алейкум, Садыр Нургожоевич. Мен Датка айыл өкмөтүнөн Тубашев Чоюнбек. Садыр Нургожоевич, бизде бир көп жылдан бери чечилбей келген маселе бар. Бул маселебиз көп жылдан бери чечилбей келген маселебиз бар. Көпүрө маселеси. 200гө чукул кожолугубуз бар. 1000ге жакын жашоочубуз бар. Көп жыл болду, буну канча губернатор келип алмашты, канча аким, айыл өкмөт деген нерселерге кайрылдык, чечилбей келип атат. Ушуну чечип беришиңизди суранабыз. Ошол элдин атынан келип ушулду айтканы келдим эле. Ушуну бир көзөмөлүңүзгө алып чечип берсеңиз, жакшы болмок. Макул. Кийинки микрофон. Рахмат. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич! Мен Ош шаарынын тургуну Улукбекова Сапаргүл, апамдын арызы менен келип отурам. Ушул жылдын 10-февраль күнү УКМК кызматкерлери келип, атамдын иштеп турган жери, анан үйдү тинтүү кылышып, эч кандай кагаздарын көрсөтпөстөн, бизге бербестен тинтүү кылып, үйдөгү бүт документтерди, ишканадагы акчаларды, анан анын үстүгө менин ипотека төлөй турган сумкамдагы акчамды дагы колумдан алып кетишти күч колдонупчу. Азыркы убакта апам үстүнөн үч адам арыз жазды деп атышат: Мавлянова Дилфуза, Абдыкадырова Сара, Камилова Дилбар деп. Булар үчөө тең Ошто баардыгы билишет мошенница экенин. Билип туруп, апам үстүнөн курундай доомат кылып арыз жазып, азыркы Эмне доомат? Апаңызга эмне доомат коюп атат? УКМК кызматкерлери 222 статьяны коюп коюптур, оор кылмыш деп. Негизи ол ондой жок апам. Жок, тиги үч аялдын доосу неге, эмне доо? Карыз деп. А, мошенничество. Мошенничество. Ол негизи ол үч аял тең апамдан карыз өздөрү. Ошол карыздын бербештин айласын таап, ушу курундай доомат менен эме каматып жатышат. Азыркы күндө кечээги эмеден, соттон чыгардык эле үй камагына. Ошо 222 статья менен каралып эле чыгарылган, ден соолугуна байланыштуу чыгарылып, кайра дагы ошол эпизод менен эле карап туруп, кечээ күнү дагы киргизип коюшту десеңиз. Канча сумма? Үч аялдыкы канча, дооматы канча сумма? Үч аял эмес, бул жерде бир эле аял бар, үчөө биригип алган. Жалпы суммасы канча доомат? 6 800 000 деп жазган. Ол негизи бизге карыз ошол сумманычы. Укук коргоо органдары Анан, урматтуу Садыр адилеттүү, калыс териштиргиле. Эгерде ошол бул кишинин айтып атканы чын болсо, чындыкты ордуна койгула, э? Түшүнүктүүбү? Чыгарып коюп эле тергесеңер болот го дейм аял кишини. Менин оюм да эми, жеке оюм. Мен силерге приказ берип аткан жокмун. Ким, прокуратура, жооп берчи аны. Саламатсыздарбы! Баш прокурордун орун басары Бектурганов. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиздер Ош шаарында эле арыз менен келбедиңиздерби? Арызды регистрация кылып албадыкпы биз? Ооба. Карап чыктык. Бул боюнча жанагы ростовщица боюнча иш козголуптур, Садыр Нуркожоевич. 100дөн ашык бир эпизод бар дейт, документтер табылыптыр, жана ростовщиктер боюнча иштер жүрүп атпайбы, ошол боюнча да. Анан кечээ камап, кайра чыгарышыптыр, кайра мошенничество боюнча иш козгоп, кайра киргизип коюшуптур да. Бул Ош шаарынын ички иштер башкармалыгы тарабынан тергелип атат да. А муну көзөмөлгө алабыз. Көзөмөлгө алгыла, калыс карагыла. Ушундай проблемалар аябай көп да. Бири бирин алдап кеткен, акча алып алып бербей койгон, анан эле арыз жазып эле, ушинтип эле сүйрөлүп эле, бири биринин үстүнөн ушинтип ызы чуу болуп жүрүшкөндөр аябай Анан көп. дагы бир эме суроом бар эле, президент. Айтыңыз. Эме, тергөөчүлөр жогору жактан деп эле бизге кысым көрсөтүп атат деп эле, ошондой деп атышат да тергөөчүлөрчү. Эми жогору жактын сиздин апаңыз менен эмне чатагы бар эми ошо? Ошону таң калып атабыз да биз, ошого акыйкат издеп келдик да астыңызга, президент. Болду, түшүнүктүү, көзөмөлгө алам мен муну. Экинчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу президент, урматтуу элим! Мен Умурбекова Оюм Козиевна, Ош шаары, Алимбек Датка. Атыңыз ким? Айым, Оюм. Оюм. Айым. Ош шаарынан келдим, Алимбек Датка 351, биринчи домдон. Ушул 351-домду сиздин көзөмөлүңүздүн негизинде курултайга барып атып, ушул мына Орунтаев эксплуатацияга берди эле, ушул Эмаком курган үйдү дагы эле бир жылдан бери техпаспорт ала албай атабыз да. Ушул техпаспорт алганга Эмакомдун баардык үйлөрү арест экен да. Бишкек, Ош, Жалал Абад, Кызыл Кыя, Баткен, бүт баардыгы текшерип чыктык. Ошолордун бүткөн үйлөрүнү аресттен чыгарып берсеңиз, жашап аткан биз документ болсо, элдер акчаларын, үлүшчүлөр акчаларын Эмакомго да төлөйт болчу. Анан кийин ошол Алимбек Датка 351-үйдү мына жаңы жагдай менен жазса, кайрадан эле снос деп, жогорку соттон немеге жатпайт деп берип койду да. Министр, курулуш министри жооп берсинчи азыр. Саламатсыздарбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу жыйын катышуучулары! Эмаком компаниялары боюнча биз былтыр сиздин тапшырмаңызга ылайык баардык үйлөрүн. Курулуп, кишилер кирип кеткен үйлөрдүн баарын эксплуатацияга бергенбиз. Бирок ошол эле учурда козголгон кылмыш иштердин негизинде ушул эле үйлөр арестке туруп калган. Аресттин негизинде бүгүнкү күндө кадастр органдары техпаспорттарын бере албай атат. Эмнеге бүтүрүлбөй атат? Кылмыш иштин негизинде козголгон. А, баягы мурунку алдамчыларга кылмыш иши козголуп калган. Ошонун негизинде арест туруп калып атат. Аресттин негизинде кадастр органдары биз берген эксплуатациянын негизинде техпаспорттарын бере албай атат. Жок, булардын иши бүтөбү анан дегил? Бизге ошол арест маселеси чечилсе, уже техпаспорттарды тарап берет элек. Арестти ошо эми бүткөн үйлөрдү хотя чыгарып туруш керек да. Калган ошондо бүткөн үйлөр, үлүшчүлөр, төлөбөгөндөр бар, ЭМОКОМго төлөйт эле, карыздарын баарын кутулат Ким болчу. козгоду эле ишти буган? Бузулсун деген мурдагы снос боюнча калтырып коюп атат да. Акыркы жаңы жагдай менен Орунтаев эме эксплуатацияга берди, бирок соттор кайра эле сносто калтырып коюп атат, жаңы жагдай менен каралбай. Так, бул маселени мен былтыр тапшырма бергенмин, былтыр берген, былтыртан бери иштеп атасыңар, туурабы? Сот, курулуш министри, прокуратура, анан иш козгогон кимдер болду экен, ички иштерби же УКМКбы, чогуу биргелешип отуруп туруп, кеңешип туруп, кеңешме уюштуруп, тегерек столду мындай дискуссия кылып туруп, анан чечкиле. Чечилиш керек да акыркы маселе. Ушул бойдон жылдап созулуп жүрө бербеш керек да, 10 жыл, 20 жылдап, туурабы? Все, чечкиле, болду, бунун ишиңизди мен Өтүнүч, ушуну бүтүрүп бериңиз. Анан экинчи суроом бар да. Жана военныйлардын неме, пенсионер военныйлардын пенсиясын көтөрсөңүз. Өмүр бою мына иштеп, эми эле пенсияга чыкканда инсульт болуп жатып калдым. Менин күйөөм дагы ушундай, азыр инсульт сүйлөй албайт өзү, болбогон пенсия. Анан баягы өмүр бою медалдарды алды, мындай. Болду, муну карап көрөбүз. Пенсия Карап көрөбүз. пенсияларды. Анан кийин үчүнчү вопрос эмес, өтүнүчүм бар да. Ой, үчүнчү өтүнүчүм жанагы ички карыздар. 10-жылы 150 миңден ссуда алган ошо бейбечаралар, үй да жок, эме да жок, ошо базарлар да бузулуп кеткен боюнча ишсиз, мына төлөнбөй калды да, аз маз эле суммалар бар. Ошону кечип берсеңиз, ички карыздарды, ссуданы. Карап көрөлү муну. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Ассалому алейкум, Садыр Жапаров Нургожоевич, куш келипсиз Кара Суу районуна. Мен айтсам көйгөйүмдү, мен 1993-жылдан бери турат элем. Атыңыз ким, апа? Атыңызды айтып коюңуз. Ай, кечиресиз. Кара Суу районунун Жаңы Арык айылынын, Правда айылынын тургуну боломун. Атыңыз? Атым Хайдарова Жылдыз. Мен көйгөйүмдү айтып кетсем, энем 1993-жылдан бери Турат Али базарында иштеймин. Ошол жылдан бери иштеп келе жатып, мына базардын сыртында 2007-жылы 10 сотик неме алганмын, 10 сотик склад алганмын. 10 сотик складты 22 000 долларга сатып алып, ушул күнгө чейин иштетип келе жатат элем. Анан базарда өзгөрүштөр болду дагы, бул жерде базаркомдор айтты: «Уже сиздин жериңиз мына 25-жылдан баштап мамлекетке өттү, эже, бул жерди бошотушуңуз керек же болбосо аренда төгүшүңүз керек», — деди. Анан мен айттым: «22 000 долларга сатып алсам, аренда төгөмүнбү?» — десем, «Ооба, төгөсүз, төкпөсөңүз, бошотуп чыгышыңыз керек», — деди. Анан мен ушул жерге 125 миңден айына төгүп жатам. 25-жылдын 12, 20, ушу декабрдын айынан баштап төгүп жатам да 125 000 сомду. Ошону караштырып берсеңиз. Башта мен жер акыны 6000ден төкчү элем, азыр ушундай болуп кетти арендасы. Ошону караштырып бере аласызбы, суранамын. Кайсы тариф менен ушул 125 000 төлөп атамын, билбей атам да мен. Ушуну караштырып берсеңиз, сизден сураныч. Так, Жылдыз апа, мындай кылалы анда. Ушу залда ушу Кара Суу базары, Турат Али базары боюнча дагы барбы кол көтөргүлөчү, проблемасы барлар? Бир 20 чакты адам бар экенсиңер, э? Анда микрофонго чыкпай эле койсоңуздар, мына бул апага жооп бергеним силерге дагы тиешелүү болот. Убакытыбызды албайлы бири бирибиз менен. Тынчыраак отурсаңыздар кичине мындай. Урматтуу тургундар, биз мындай жооп беребизби? Урматтуу Кара Суунун тургундары, эми президентибиз келип отурат, атайын силер менен түз баарлашайын, маселеңерди чечип берейин деп келип отурат. Бул жерге угулбай атпайбы, кичине бир. Маданиятыбызды, сый урматыбызды билгизбейлиби? Берилет суроо. Кичине тынчтанып койсоңуздар, эми бул жерде эле бири бириз менен кылыша бересизби? Бул Туратали базары боюнча мындай. Мен кызматка келгенде тапшырма бердим эле. Ош базары, Дордой, анан Кара Суу базары боюнча. Союз тараган мезгилден бери карай контейнерлерде отуруп соода кыласыңар, э? Кыштын күнү үшүйсүңөр, жайдын күнү ысыйсыңар. Далай эжелерибиз, апаларыбыз, карындаштарыбыз, ага инилерибиздин баардыгы ошол базарлардан оорукчан болуп калгандар көп. Туурабы же туура эмеспи? Анан тапшырма бергенмин. Давайте мындай бир өнүккөн өлкөлөрдө сыяктуу жанагындай соода борборлорун, базар эмес, мындай тышта отуруп, контейнерде эмес, соода борборлорунда отуруп соода кылгандай шарттарды түзөлү деп. Анан бысмылда дегенде эле Салымбеков аксакалды чакырып келдим элем, Дордой базарынын ээсин. Анан айттым эле: «Аксакал, мына эми 30 жылдан бери сиз ушул базардан, 30 жылдан бери ушул базардан сиз миллиардер болдуңуз, долларбы дейбизби, сомубу дейбизби. Ушул жерди эми оңдоп, баягындай жана Дубай Молл, Турциядагыдай, Стамбулдагыдай мындай бир эмелерди куруңуз деп, элге шарт түзүп бериңиз. Аялдарыбыз тышта отурбасын кыштын күнү, жайдын күнү ошол ысыкта контейнерде бышпасын», десем, «Макул, жер трансформация кылып берсеңиз, бир 100 гектар жерим бар, ошол жерге көчүрүп, анан кайра тиги жерди, контейнерди кайра ал жерге да салам», деген. Бүгүнкү күнгө чейин салган жок. Билбейм, карылыкка моюн сунуп баратабы же кичине акчасын аяб атабы, мен сурай элекмин, жакында чакырып сурайм. Ош базарын болсо өзүбүз колго алганбыз, мамлекет. Мына жакында 1-2 айдын ичинде берки Ош базардагынын баардыгын жаңы базарга көчүрүп барабыз. Базар деп айтууга болбойт, ал жер эми соода борбору. Кара Суу базары боюнча дагы акыркы где-то бир 3 жыл, 4 жыл болуп калды го. Нурбек деген жигит турат тиги жерде, Москвада базар иштетип жүргөн жигит эле. Бул баланы мен тапшырма берип жибергенмин: «Давайте Кара Сууну дагы контейнерлерден кетели, мындай имараттарды куралы, мындай жайдын күнү салкын, кыштын күнү жылуу жерде отуруп элибиз соода кылсын», деп. Анан ошонун негизинде ал жерде бир 5-6 кожоюн беле, Нурбек, 5-6 кожоюну бар жерлердин? 30га жакын базарком болчу, Садыр Нуркожоевич. Бүгүнкү күндө азыр баары мамлекетке өтүп бүткөн. 30га жакын баягы жерлерди ээлеп алган, бөлүштүрүп, 1 гектар, 2 гектар, 3 гектарлап, туурабы? Ошондой болчу. Анын баары мамлекетке өткөн, э? Бүгүнкү күндө мамлекетке өттү. Азыр эми анын курулушу жүрүп атат, курулушу жүрүп атат, бирок абдан жай. Ош базарга, жаңы Ош базарга көчүрөбүз азыр Бишкекти. Ал жерден сразу эле акча түшөт. Мисалы, Ош базарда, азыркы Ош базарда 6700 орун болсо, жаңы базарда 10 800, даже андан да көп. Анткени баягы азыркы Ош базарда 6800 мындай бир эки квадрат метр эле жерде турган болсо, тиги жерде 10-15 квадрат метрде соода кылышат да. Эми муну жакында көрөсүздөр өзүңөр деле, Бишкекке каттагандар болсо, барып көрүп кетсеңиздер болот. Анан ошол жака көчүрөрүбүз менен биз болгон күчүбүздү Кара Сууга жумшайбыз, базарга. Кара Сууга да так эле ошол Бишкектегидей чоң болбосо да, андан кичирээк, анткени андай чоң кура албайбыз, жери жетпейт, туура? 12 гектар жер бар беле? Азыр 24, 26 гектарга жетип калды. 26 гектарга жетип калды. Анда ошо Ошто, Бишкектегиден кем эмес базар кылып туруп, жакшынакай соода түйүнүн куруп беребиз, эң заманбап соода түйүнүн куруп беребиз. Анан сиздин проблеманы, сиз ошол баягы мурдакы базаркомдордон сатып алгансыз да контейнердин ордун, туурабы? 22 миңге сатып алдым деп атпайсызбы? Анан 25 000 төлөп атам, мурда 6000ден төлөчүмүн деп. Мунун баардыгын иретке келтиребиз, салып бүтүп, анан киргизерде бир дагы соодагер тышта калбайт, тышта калбайсыздар. Ошол кирерде баягы бөлүштүрүп берерде, анан кийин ар бириңер менен отуруп туруп, канча, 5000 соодагер барсыңарбы, 6000бу, ошонун баардыгын ошол күнү чечебиз. Анан базаркомдор дагы баягы илгери 90-жылдары жерлерди сатып алган да, алар приватташтырып алган, сатып алганы бар деген, аларды да биз талаада калтырбайбыз. Аларга да бир ичинен курулган имараттын ичинен орун беребизби ошо жер үчүн. 1 гектар жерин кайтарып алган болсок мамлекет, кээ бирөөнүкү 5 гектар жер экен, бир эле киши 5 гектарды ээлеп алган экен. Анан ошо 5 гектарга контейнерлер тизип коюп туруп, силерге ошо 22 миңден, 30 миңден саткан. Анан ошол киргизип атканда ошол акчаларыңар боюнча, жанакындай аренда төлөгөн төлөмдөрүңөр боюнча ошондо чечебиз. Азыр эми дагы бир аз убакыт чыдап турсаңыздар, Кара Сууга дагы жетебиз. Где-то бир июльдарда, июнь июльдарда көчүрөбүз Бишкекти, август сентябрларда. Ушул күздө, кышка жакын эми же болбосо келерки жылы жазда Кара Суу базарындагы соода борбору курулушу башталат. Ашып кетсе бир жыл, 1,5 жылда бүтүрүп, зыңкыйган эң акыркы үлгүдөгү заманбап соода борборунда иш кыласыздар мындан кийин. Мунун баары менин жеке өзүмдүн көзөмөлүмдө. Ош базар, Дордой, Кара Суу. Төртүнчү микрофон. Элге шарт түзүп бериш үчүн, элге, соодагерлерге.